Бала чагым ошол туулуп өскөн айылым Токтогул районуна караштуу Үчтүрөк айылында өттү. Ошол жерде төрөлүп, ошол жерде чоңоюп, 6-класска чейин ошол айылдагы Муктар Нургазиев атындагы орто мектепте окудум. 6-класска чейин. Ал жакта дагы окууларым жакшы болчу. Андан кийин ошол бул лицейдин кабыл алуу сынагынын негизинде лицейге кабыл алып, быйыл буюрса бул жакта бүтүрүп жатам. Чынын айтсам, бала чагымда эч кандай шоктук кылчу эмесмин. Жош бала болчумун. Азыр башкача айтканда көп деле өзгөргөн жокмун го дейм. Азыр деле өзүмдү ошондой элестетем да. Эми бала кезде болсо керек, кичинекей кезде баарында эле оюн бар. Бирок менде кандай десем, оюнга көп жакын эмес эле мен дагы кичинекей кезимде. Кандай десем, башка балдарга көп кошула алчу эмесмин. Албетте сүйлөшчүмүн башкалар менен, бирок эми кандайдыр бир чек менен эле болчу. Чынында мектеп менен салыштырсам, эми айырмасы аябай чоң. Бул жакта эми биринчиден шарт деген нерсе бар. Бизге окуучуларга абдан чоң шарт түзүлгөн. Аябай бош убактың көп болот, эми сабакка көңүл бурганы. Ошол убакта этюдтарда, болбосо сабактардан кийин өз алдынча окуганы шарттар көп. Эми мектепте болсо кандай 4-5 сааттык сабак окуйсуң, калгандайын үйгө барасың. Ал жакта эми окуйсуңбу, окубайсыңбы, ал өзүңдүн оюңда. Бул жакта кааласаң, каалабасаң дагы ошол этюдте отурасың. Жок дегенде башка балдар менен, ошол сабак окуган балдар менен чогуу болуп, жок дегенде окугуң келип кетсе дагы айда жоктон окуйсуң дегендей нерсе бар да. Салыштырганда эми айырма аябай чоң. Мен оюмча эң негизгиси бул адамдын өзүнүн аракети го дейм. Бардык нерсеге өзү бир максат коюп, ошол бир максаттарын ишке ашыруу үчүн болгон күчүн жумшап, башкалардан ошол жараша сунуш алып, ошол сунуштарды аткарып дегендей өзү кандай гана учур болбосун, ошол жерден өзүнө бир пайдалуу нерсе алса, жана аракет кылса, мен оюмча бардык эле нерсеге жетсе болсо керек деп ойлойм. Эми эгер бир максатка жеткиң келсе, ошого дайыма аракет кылсаң жетесиң го дейм. Эгер андан кийин туура максатта коюш керек. Эми ал ошол туура максат коюп, ошого аракет кылуу эң негизгилерден го дейм. Негизинен 11-класстын башынан баштап даярданып баштадым. Ошол жактан чындап көңүл коюп, негизги тестке. Андан сырткары бул эми кыргыз тили менен математика мен өзүм кызыккан сабактардын бири. Экөөнүнө тең мурдатан кызыгып, мурдатан бери балдарым жакшы болчу. Мурда алган билимим дагы чоң жардам берди десем болот. Ал жактан ага эжекелерим да чоң жардам берди. Аларды уюштурган ошол дем алыш күндөрү атайын бизге кошумча сабактарды, курстарды уюштуруп, кошумча китептерди сатып берип башка жактардан. Андан сырткары ушул сапат лицейлери өзүлөрү ичинде уюштуруп жаңы курс болуп атты. Ар чейрек өткөн сайын каникулдарда Бишкекке чакырып, ошол жактан лицейдин арасында кээ бир окуучулар тандап, ошолорду чогуу даярдап, ар чейрек сайын ал жактан сынамык тесттерди тапшырып жаттык. Ошолордун баардыгы чоң пайда берди. Андан сырткары бул жакта дагы өзүнүн лицейде дагы сынамык тесттер көп болот. Ошол СКМдыкы, ошол сапат лицейлердин өзүнүн уюштурган сынамык тесттери, ошолордун негизинде ошолордун тажрыйба топтоп, тест учурунда көп деле кыйынчылык болгон жок. Убакыт эң негизгиси бул жакта убакытты туура бөлүштүрүү, бирок ал жактан мен негизи кыйналган жокмун да. Анткени буга чейин сынамык тесттерди көп жаздым, ошолордун пайдасы го дейм. Биздин өзү бул лицейде телефонго колдонгонго болбойт, чек коюлган да. Ошонун негизинде ошол эле эрежени сактап жүрдүм. Бул телефон алып келген жокмун. Бул эми кандай десем, ар ким өзүнүн каалоосунан да. Ошондой эле телефон колдонбой койсо эле анын өзүнүн эрки. Эгер чындап даярданып ошого көңүл коем десең, телефонго көп көңүл буруунун мен оюмча пайдасы жок го дейм. Ошон үчүн дагы мен телефондон бир аз алысыраак болоюн деп, анан даярданууга көбүрөөк булак койдум. Такыр кармаган жокмун деп айта албайм, бирок эми алыс болгонума ошо 11-класста дээрлик алыс болоюн деп өзүм телефон атайын алган жокмун.
болгондон кийин орто бүткөндөн кийин телефон алып колдона баштадым. Мен жана айткандай эле бул жакта даярдыктардын негизинде өзүмдө бир аз ишеним бар болчу, өзүмө болгон. Баягы текстке кирип атканда деле өзүмө золотой алып алтын сертификат алып чыгам деп ишенип турчумун. Киргенде деле толкунган жокмун тесттен деле, башкалар деле көпчүлүк айтып атат, ошо толкундандым дегенде болдум, бирок мен андай деле болгон жок. Кирип билген немелеримди кылып чыктым. Жообум болсо мен үйдө болчумун, Токтогулда. Үйдө отурсам, күтүп аттым эле. Жообум класс жетекчи эчкем чалып, токтоп, сүйүнчүлөп алтын сертификат алышың менен деп чалды. Сүйүнүп биринчи атама сүйүнчүлөдүм. Андан кийин башка жакындарыма дегендей. Андан кийин эле бул жакка чакырышты. Ошол Кыргызстанда биринчи болупсуң, ошол жакка келишиң керек деген. Чын айтсам күткөн эмесмин. Бирок алтын сертификат деп өзүмө ишенип жүргөм. Эгер чет өлкөгө болсо пайдасы тийбейт го дейм. Анткени ал жакта биздин ортодон карабайт. Анан эгер кайсы жак десеңиз, мен точно айта албайм, так айта албайм. Азырынча Америка деп атам. Ошол жака барып, Америка паспорттарында ошол программирование жактан билим алсамбы деген. Анткени ушул кесип боюнча эң жакшы окуткан өлкө ошол АКШ болуп эсептелинет. Ошон үчүн дагы ошол жактан. Албетте мен мекеним Кыргызстан болгондон кийин аны эч качан унутулбайм да. Ал жерде төрөлүп өскөн жерим, ата энем, бир туугандарым баардык ушуга чейинки өмүрүм ушул жакта өткөн. Аны таштап бул жака экинчи кайтып келбей коюш, же болбосо ал жака колунан келген жардам бербей коюш, мен үчүн ойго келбеген нерсе го дейм. Менин оюмда андай нерселер жок азыр. Билимдө 5 тууганмын. 3 менден улуу агам бар, байкем. Андан кийин бир карындашым бар, менден кечүү. 5 тууганбыз. Ошол 3 айылында баардыгы ошол жерде чоңойгонбуз. Азыр агаларым алды үй бүлөлүү, калгандары дагы бөлөсө болот. Бактылуу үй бүлөбүз деп айта алам. Баарыбыз бири-бирибизди колдойбуз, дайыма бири-бирибизге жакшы сөздөрдү айтып, колумуздан келген жардамыбызды беребиз. Мен бул лицей жөнүндө көп деле кабарым жок болчу башында. Болгону ошол мектепте жүргөндө агайларым айтып калды, эчкелерим. Ушундай лицейден кабыл алуу тест болот, ошого катышып көрбөйсүң деген. Катышкан үйгө айтпай эле катышпай койгом. Катышпай анан жообу чыкканда үйдөгүлөргө айткам, ушундай биринчи турдан өттүм, экинчи турга чакырып атат дегенде үйдөгүлөрдүн баардыгы эле колдоду, барып өзүң сынак көр, эмнеге болбосун дегенде. Бул жака келдим, экинчи турун тапшырдым. Ал дагы ийгиликтүү болуп, өткөндөн кийин үйдө эч ким каршы болгон жок, окуйм дегениме. Бардыгы окуй бер, келечегиң алдыда деп бардыгы мени колдоду.